Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка 10 доллар салып алдым. Акча салыш үчүн мынакей бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске акча которуп алдык. Акча келип түштү 3 мүнөттүн ичинде. Анан биз үчүн VIP ачылды. Мынакей, калгандарынын баарында ключ турат, кулпуланып турат. Анан бул жерде ачык. Азыр задание аткарабыз. 10 доллар салып, күнүнө 3,5 доллар иштейт экенбиз. Азыр заданияны аткардык, эми ушул акчаны чыгарып көрөбүз. Мына, балансыбызда 3,5 доллар турат. Азыр адрес алып келебиз. Адрести мен Bybit биржасынан алып атам. Алдым, достор, адрести койдум, паролду жаздым. Бул жерге 3,5 доллар деп жазышыбыз керек. 3,5 доллар деп жазып алдык. Эми бул жерге confirm ду басабыз. Успешно кетти акча. Азыр бул жака кирип, финансы деген жерге кирип, 10 доллар салынган турат. Бул жерде 12ден 42 мүнөт өткөндө 3,5 доллар чыгарганыбыз турат. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. VIP 1 тарифин эч кандай бонус берген жок, 10 долларга сатып алдык, күнүнө 3,5 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми VIP 2 тарифи 90 доллар экен, күнүнө 33 доллардан иштейт экенбиз. VIP 3 тарифи 270 доллар экен, күнүнө 100 доллардан иштейт экенбиз. VIP 4 тарифи 540 экен, күнүнө 200 доллардан иштейт экенбиз. VIP 5 тарифи 1300 экен, күнүнө 460 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. 10 доллар салып, 3,5 доллар иштеп, бүгүн эле акчаны чыгарууга койдук. Азыр видеонун жүрүшүндө көрсөтөм. Эми бул жерде айтып атат, 03-айдан 08-айга чейин иштеп берет деп атат. Эми өзүңүздөр көргөндөй, проценти аябай көп төлөп берет экен, ошондуктан сайтта риск бар, канча иштешин эч ким билбейт. Анан, достор, кошумча команда түзүп дагы иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Командадан дагы үч линиядан түшөт, ошол аябай жакшы, реферал чакырсаңыздар дагы. Анан, достор, эгерде суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот мынакей бул жерден. Анан бул жерлерге түшүнбөй жатсаңыздар, бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Эгерде пароль алмаштырыш керек болсо, мына бул жер аркылуу алмаштыра аласыздар. Биз азыр акча чыгарган болчубуз, 12ден 42 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, азыр 44 өтүп калды. Bybit биржасына барып көрөлү. Мына, достор, 3,5 доллар биздин балансыбызга келип түшүптүр. 2024, 03-ай, 12си, 12ден 43 мүнөт өткөндө түшүптүр. 1 мүнөттүн ичинде эле түшүптүр акча. Биз 12ден 42 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, 12ден 43 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга акча түшүптүр. Акчасы чыкты. Бул сайтка 10 доллар салып, 3,5 доллар иштедик бүгүн эле. Бүгүн эле акчаны чыгарууга койдук эле, без комиссия 3,5 доллар биздин балансыбызга 1 мүнөттүн ичинде келип түштү. Сайт азырынча төлөп жатат, канчага чейин төлөйт билбейм, достор. Иштейм десеңиздер, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар, баарыңыздарга ийгилик.